Таппайт. Алайдан келдим атайы. Жана Рахман менен Тынардын концерти болуп аттыр Ошто. Жакшы болуп аттыр дегенден көрөйүн деп келдим. Алайга келесиңерби десем, жок, барбайбыз, аксакал дейт. Эмнеге десем, себебин уксам, Алайда жана Дом культуранын директору менен аким бербей койгонмуш, буларга бербей коюптур. Ошого чачың түшүп калдыбы? Ошого чакыртышыптыр атай, өзүм жөө келип. Өзүм жалгыз болсо да көрүп кетейин деп келдим. Өкмөттүн зданиясын мени аяйт билбейм аердин директору. Алайды театрдын директорунан мурда деле директор болду эле, эч ким көргө көтөрүп кетпеди ошо театрда. Бала болду атаңар, аким губернаторду, губернатор министрди, министр президент укпаган заман болду. Илгери айтчу эле, районду аким башкарат, акимди катын башкарат болуп. Эми катындарын айтат окшойбуз бирдеме деп, калың алып бербейсиңби, биз концерт көрүп алалы деп. Жол катайынан эсилип, жолдор чатак болуп кетти. Жол чатак болуп кетти. Шаарга келсем, шаарлардын ичине караганда биздин Алайдын жолу түз экен. Шаарыңарда чоңдоруңар оңолуп, жолдоруңар жоголуп кетти го. Калилин көчөгө кирди, таксист бирдеме издеп, айынан ай. Калилин көчөгө өлгөн өгүздү машинеге жүктөп кирсең, өгүз өкүрүп тура кала турган болуп калды. Уйлат айланай. Андан ХБКга бир клиент таштады, айланайын, ХБКда канкейден өткөндөн ары ат мүнүп өткөн болуп калды. Жетим. Айылда жүрө берип эле көп нерседен алып кет. Ырчылар бар, жаман өзгөрүп тур го, айланайын, шарманда. Жолдо келатсак, таксист радиосун кое койсо, бир эки кыз ырдаганбы, үч кыз ырдаган бир ыр чыгыптыр. Албасты тууралуу. Айланайын, угуп алып, бисмилла оозума түштү. Аларды ата энеси кояй дебей, бир ата энеси бар кыздар болот. Же радиодогулар деле келсе, ошону улуу күчү угат деп эле кое берет экен. Жаштырып алган эмне бир. Коюп берсең жанагынды кандай? Жатам чечинип, мени билбей калат го деп келет бекинип. Ал, ал, менин үстүмө чыгат, үстүмө чыгып алып, анан башталат. Ал басты мени басты, анан мен аны бастым. Ал басты мени басты. O жерде бирөө жылкы алып экен. Ал басты, мени басты, мен ал о албастын өтүгүнөн чыкпай калган экен. Ушунчага жетип калган менен. Уят эмес менен улуу күчү угуп калса. Ата эне деле койду менен. Ошол жана Рахман Тынарга окшогон куудулдарды тыйгандан көрө, ошого окшогон кыздарды тыйбайбы дедилер. Бассын. Кайра бир басса, ага чыгат. Будар эмес, нарактан бир басса. Өздөрүнөн. Бирок да шайтандын аркасында шайтандан кийин биз болсок керек ол жерде. А, звугун катуу чыгып аттыр дейт. Звук громко деп. Наоборот, громко. Мына, ошту көрүп ушундай сүйүндүм атаң көрүп. Жаңы-жаңы түшкөн домдорду көрүп сүйүндүм. Сабак кетейин, ушинтип курса болот экен го үйлөрдү деп. Эми жаңы домдорду куруп тур айланайын. Башын карасаң, калпагың башыңан түшөт жаным. Ушундай сонун урлар. Ушундай кылып курса болот экен үйлөрдү. Мына Черемишке жакта бир эки үй бар айланайын жакта. Балдарым жашайт. Өздөрү ошол домдо жашайт, подъездге киргенден коркосуң, бирактан карап. Кирип алып уктагандан коркосуң, коңурук тартсам түшүп кетем үйдөн. Жаңы үйлөрдү. Ким курду десем, Жалил курду дейт. Эркек экен дедим, азамат экен дедим ошо. Азамат да. Ошого эле бериш керек экен, ма, кура бер каалашынча деп. Десем, аны да чукуптур жана биздин Жанар дегенибиз жөн отурбайт. Ушу кыргыз эми чукуган жактын энесин көргөзөбүз го. Чукумайынча жүр. Чукулап эле отуруп. Өзү кыргызга сөөмөйдүн кереги деле жок өзү. Сөөмөй жок, керек болмок экен бизде. Көрөт эле мен туам чукуганын карайсыз. Жок, чукуган бизде кимден калган билбейм ойлонойт. Талаада мал багып жүргөндө да жөн отурбайбыз да, ошол жерде да таяк менен жерди чукуп отурат. Өткөндө Бишкекке бардым. Бишкекке барсам, айтып калды чоң кызым: «Ата, муну площадьта жанагы түндү катар көтөргөн катындын эстелигин алып, ордуна жаңы бир Манастын эстелигин курган, көрүп келбейсизби?» — деди. Я айланып кетейин, курса болот экен го ошентип. Кыргыздын салтында болгон эмес аял киши түндү көтөргөн деп, сүйүнүп барып эстеликти көрүп коеюн десем, ат минип турат Манас. Аттын эгери жок. Кылычтын кынынын жарымы жок. Мынча шашылып жөнөгөн токуп алып эле жөнөбөйбү деп коем ичиме. Андан кайтып келип, такси менен кетпей, самолет менен кетип кыйналбай деп, кызым бечара самолетко салып учуруп берип, аэропорттон келатсам, Оштун киребесинде турат го Манас. Курса болот экен го сен Манасты. Болот экен го сен курса. Турат Манастын кимсе ошол жерде. Ким курду муну десем, мен курду дейт. Азамат экен дедим. Ишимен айттым, азамат экен. Батырдын даңкын баатыр гана билет дедим, батырдын даңкын. Мынакей, азамат экен дедим. Чыныгы Манастын эстелиги турат. Бул эстеликти көрдүм, анан ишимен ойлонуп койдум. Бечара Манас Бишкекте туулуп, Ошто чоңойгон окшойт. Аны көрүп келатып эле, жана бияка билет алып келейин деп, базардын оозу менен өтүп келатсам, көпүрөнү куруп сыңарга чиркин. Бизде Алайда эми жок мындай көпүрө. Биз Алайда эми көпүрөнү курсак мындай курабыз. Мен ушул убакка келип, ушу Оштон көрдүм мындай көпүрөнү. Кетип калайын десем, балам звонок кылыптыр. «Ата, саат 12де таможнядан Кыргызстанга кирем, тосуп алың» деп. Атам осуран жөн жүрбөй дагы бирдеме кылган окшойт. Мен эмчи таможнядан тоссо тосуп алайын деп 12де таможняга барсам, о, таможняда жаман коркунучтуу адамдар жүрүп турат. Башкача колдоруна бирдемелерди көтөргөн жана дубинкадайбы? Ушуга окшогондорду көтөргөн, беттери маска, көздөрү мындай тешип алган. Кимдер деп коем, эмне эле бул карызы бар немелери бетин жаап алып деп коем. Жиндери келип, ачуулар келип калып, ушу бирдеме чыгып кетпесин деп, аксакал сөзүмү айтып коеюн деп, балдар, балдар, сабыр кармагыла, сабыр кармагыла. Балдар, сабыр кармагыла десем, бирөөсү: «Аксакал, мындай айта туруң, бияка туруң, биз садыр кармайбыз, садыр кармайбыз» деп калды. Сабыр кармады, садыр кармады, билбейм, бир аны жаман кармады бир аны. Кайрыган боюнча эле чыңыркан боюнча сүртүрөп, бутугарын кайрып, машинага тык дагы жана мен джип деп коесуңар, зым деп коесуңар, бир тогуз машина менен гу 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 деген болуп эле чыгып кетти. Ушундай ызы чуу кылгандарды жана тартипке чакырган. Милиса дегениңер болчу эле. Эшекти тезеги түшөргө даяр болсо, суунун аркы болот, жаңысы жок. Бир элдин коопсуздугун карайбыз деп ишке киргенден кийин элдин эми. Бала. Бер. Как раз ушуну издеп аттым эле. Бер. Бер бас. Эмне болду, аксакал? Мен. Я жок, бара бер, бала, бар, бар. Ойнай бер, бар, бар. Бар. Эй. Бар, атаң менен алып бар бер, ишке чыккан атаң. Бар. Тагы жаш. Атаң менен башка көйнөк жок ойногон, аксакал. Аксакал. Шаарда жаш балдар башкача ойношот экен, анан оюн түгөнүп калгансың. Баягы күнү мен эки неберем барып алып, банктын алдына барып алып, террорист ойноптур экөө. Баягындан суу алып, оюнчук автоматтар менен минтип бири бирин коркутуп ойноп аткан экен, бечара банктын начальниги жете калып, жата калып. Башка оюн жок силерге, бар. Алба бар атаң көйнөгүн. Чакырдыңызбы? Өзү чакырып алып, кайра бар, бар дейсизби? Мен атаңы издеп аткам, тур, ата алып барып берейин атаң көйнөгүн, эй. Бас. Кимге сиз? Эй. Милиция керекпи? Милиция? Бас, азыр кесип коем, тур. Тур, алып барып берейин. Эй, ана мастар келе жатыр, тур. Ана машина келе катып өтүп. Эмне болду, аксакал, эми? Бар деме, атаң менен. Кандай сен албаган боласың? Сиз эмне мамлекеттин кишисине кол көтөрүп атасыз? Кандай? Мамлекеттин кишисине кол, то есть бут көтөрүп атасыз. Мамлекетиң өлүп калган экен, сага күнү калса. Алып барып бер дейм атаң көйнөгүн, эй. Ой, мен өзүмдүн көйнөгүм бул, өзүмдүкү, мен милициямын, амай. Ишенбейт да. Мен сага жаш бала эмесмин, болду отаман. Чабырам таяктан. Айылдын балдары бир айтканда кетип калат, шаардын балдары кайра айтышат. Мына, мен милициямын. Мындайды базардын кире беришинде 30 сомдон сатып атат. Милициясыңбы? Жок, электрикмин. Электрик эмне, сенден здоровыйраак. Сени электрик кылып албайт өкмөт ишке. Столбанын башына чыкканда шамал жүрүп кетсе, учуп кетет. Жөнүн эле өкмөт бу ишке алып атканда карабайбы силерди? Карап атат. Бирөө жарымды колу бутун кайрып кармай турган болуш керек ууру кууруну. Сен ууру кармай эле, ууру сени кармап кетип калат. Кармап эле атабыз. Көйнөктү кара, бечара, плащ эле болоюн деп калды. Мунун өйдөрөөк көтөр, конверт үйдүн крышасына кылбай, мындай. Мамлекеттин кийимине сиз тийгизбейт. Атаны бечара, эми тамак алып берейинби, а? Рахмат, курсагым ток. Я. Курсагым ток дейм. Сен мына отурушуңда өмүрү курсагың тоюп деген эмес. Курсагың ток дейт. Сен эрте салса көккө коюп бербеш керек эле. Мунун ысык ичине түшүп кеткен да муну. Сен о кеч күз муну ак бурага таш менен бастырып коюш керек да, сен балам. Ысыгын ичине түшүп кеткен жерсиң. Айнан, ушунча арбак. Ай сен. Жаны култуулган кулун эле шыйрагы. Бечара. Шымдын ичинде эки дан турат. Өкмөт сага ылайыгыраак кийим бербейби, айналайын, эй? Эми бергенин алып кийип атабыз. Туфлине кара, кайык болуп калып турам. Бечара бала билинбей. билбесин деп, көйнөктүн үстүнөн көйнөк кийиптир дагы. Бирок жакшы да болуп калды сени. Сен ооруп калсаң, барып больницага барба, балам. УЗИге түшөм, аппаратка түшөм деп барып, мага эле кел. Эмне кыласың? Сени чып чыгып, чечинтип эле, күнгө мындай кылып көрүп айтып берем. Болду, аксакал, сүйлөп бүттүңүзбү? Эй, милиция болсоң, иштебейсиң, айнанайын, эй. Иштеп атабыз. Мен ушул жерде дежурныймын, азыр чакырдыңыз, эмне болду? Эй, эмне болот эле? Мына жерде бирөөнү бирөө, айнанайын, эй. Бирөөнү бир айдай чырактап баратын бир эки үч бала келип, путу колун кайырган боюнча алып кетип калды. Качан, азыр болдубу? Жана. Эмне жердеби? Сиз көрдүңүзбү ошону? Көрдүм. Өз көзүңүз менен көрдүңүзбү? Муну көзүңө өлтүрсөм, бош эмес экен мунуку. Соо эмес, ушинтип кантип сурабасың өз көзүңүз менен? Сен менен начальник көзү менен келдиң бу жерге. Жок, мен бул жерде. Анан өз көзү. Э, сен мунунан артык көз тапчы бир жерден. Мындан артык көз жаныбарларда болушу мүмкүн. А мен сага эмне, жаны жок көрүнүп атамбы? Так, аксакал, иштебейсиңер дейбиз, иштеп атабыз мына. Бирөөнү айдай чырактап алып, путу. Я путун сындырып койду мен. Сындырып калды го. Үзүп эле алды окшойт да, билбейм. Бечара артка катса болбой, желкесине сүздөп, ушул жерден калмаган алып кирип кетти машинанын ичине. Машинага алып кирип кеттиби? Алып кетти анан. А, алып кетти. Ошону көрдүңүз өз көзүңүз менен? Өз көзүм менен көрдүм. Так, атыңыз Иштеш керек болом. Я. Сиздин атыңыз ким? Кудай берди. Кудай берди. Мына ушинтип эле Кудай берет өзү. Я. Ушинтип эле Кудай берет дейм. А Кудай берип атат, ооба. Фамилияңыз ким? Оморов. Ана. Ана Оморов берип атат бергенде. Кайсыл айылдан келдиңиз, аксакал? Алайдан. Алайдан. Алайдын кайсыл айылынан? Корулдан келдим. Корулдан. Үйдүн адреси? Я. Үйдүн адреси барбы? 40-дом, үчүнчү подъезд, 22-этаж. Жиндуганын аны Корулда кайсы адрес? Бизде Маматтын көчөсү, Ташкулдун мааласы, Канал көчө, Аттогур Каранын көчөсү барбы? Суман магазинин ылдый жагы, жогору жагы болуп келген. Ошо эмне деген көчөдөнсүз? Я. Эмне деген көчөдөсүз? Карымдын кошунасымын. Карымдын үйүнүн аркасында. Карымдын үйү кайсы, кимдин үйүнүн артында? Менин үйүмдүн алдында. Эмне, башка үй жокпу? Бир көчөдө экөөбүз эле жашайбыз. Жаңы чек. Көчкүдөн качтык ошол жака. Жаңы чек. Ооба. Так, эмчи эски ишенип отурбай, өзүбүз жылып алдык нараарака. Алар дагы бир күнү келип, гарантия көчпөйт деп кетип, аны дагы бале болбойлу деп. Так, мындай кылайлы, аксакал. Мынанча ыз чууну сиз көрүпсүз, аксакал. Ооба, мен карагыла. Жүрүңүз, аксакал. Отделге барып туруп, калган көрсөтмөнү отделден алабыз. Жүрүңүз, аксакал. Каяка? Отделге жүрүңүз. Жиндик анан, ыз чуулган алар болсо, мага бок болуп отделде. Мен Абдырашевди күтүп отурам, ошол чыкса кетем деп. Эми сиздин кимди көрүп күтүп отурганыңызды билбейм, бирок ошондо ыз чууну көрүпсүз го, эми сизден көрсөтмөсүңүз керек. Жүрүп, жүрүп. Кайнанайын, балам, эй. Отделге мен эмес, өзүңөр жарымынан көбүн көчөдө жүрөсүң, бакпай. Бар, ошо мага тарткан местага кирип отур, жүрүң. Эми, аксакал, эми акандай болгон иш экен деп, мен сизди сүдүрбөй атам, айтып коеюн. Э, кулагым кесип коем, кысалак. Айткан басып коеюн. Үч баласы ойноп жатты мен менен. Басың эми, аксакал, эми сөзсүз жанагындай спецназ, жана көзүн мындай жана чакырышым керек экен, маска кийгендерди колубузду бутубузду кайрып, машинага тыгып алып кетиш керекпи? Эмнеби? Чакырып, эй! Э, жок, э. Э, э, эмне болуп атасың, э, балам? Өзүң бир жакшынакай жигит экенсиң, э. Милиция деген сен деп атасың таңертең. Жанатан бери. Агы чырай бир жакшынакай экен, көзгө сүйкүмдүү экенсиң таңертең. Жанатан бери жөн койсом, эмне деген форма деп. Форма эмне деген форма экен бул? Көйнөк өлүп эле калыптыр, балам, жарашканда. Жакшы. Көйнөк нормально турабы? Бул мамлекеттин көйнөгү деп коет муну. Болду, болду, болду. Жөн койсо. Меники экен деп талашкан жокмун го. Атамдай болгон кишиге сакалыңызды сыйладым. Сакалыңыз жок болсо деле. Эми шаарга келатып алып койдук да. Кечинде көчө көчөдө жүрүп калып сактап калам. Үзүлбөгөн үмүт да. Кыйкырып атышат, ниет калыс болот окшойт бүгүн. Тааныштар көп. Бүт жакшы кабыл экенсиң. Кой, балам, кетип калайын. Мына болбойт да. Сатаң кетейин. Милиция деген ушундай болсо. Эй, жигит арык болуш керек, балам. Орустар айтат го, хороший петух жирный не бывает деп. Жанатан бери жөн койсо, бутун кара, муну даан экен. Буту эмне болгон бут экен? Жап жакшы кай, балам. Кожоңкул эле бутундай экен, балам. Ал менен сал узундук кылам, эмне кылам? Кой, балам, атаң ойлогон кишини уят эмеспи, мен аяка жетелеп бар. Эми, аксакал, мындай, бизде деген статья деген бар, билесизби? Коомдук жайда тартипти бузду, көрбөгөн нерсени калан жала жамап айтып атат деп, элге ушактап атат деп. Штраф деген болот. Билесизби, уккансызбы ошондойду? Ооба, балам, коем, аяка алып барып камап коюп кетип калбайын. Анан эртең анайга сөз болуп кетпейин, могу Кудай жинди камалып кетти деп. Эми камалып кеткиңиз келип аткан болсо. Анан барып алайдын ортосунда папанясам сүйлөп отуруп, короче, Москва не сачи деп отуруп. Кетип калайын, балам. Каяка бармак элеңиз? Кандай жерде? Балам, кой, кетип калайын. Каяка кетесиз, аксакал? Каяка кетесиз? Үйгө кетип калайын, балам, кой. Уят эми. Болбойт, аксакал, болбойт. Болтурса болот, балам, өлүмдөн башка майлар тапса болот го. Эми эмне кылыш керек эми? Штраф деген болот. Түшүнөсүзбү сиз штрафты? Болду, балам, штрафын төлөйүн, кетип. Канча пенсия аласыз? Эме 2400. Вот как раз 2000 сом. Экинчиден эртең менен жол кира кылып бергем. Анан 2000 сом штраф төлөшүңүз керек. Билесизби ушуну? Болду, болду, болду. Болду, балам. Жок, балам, өзүңдү жакшылап ала экенсиң. Сен деле менде атаң бар да, балам, туурабы? Ошо атамдай болгон киши экен деп мен атайын тияка апарбайын. Болду, болду, балам. Түшүнүп атам. Неме, мынтип коет, балам. Мусулманчылыкта сол колуңдун бергени оң колуң көрбөсүн деп коет. Мына, балам. Мына. Бердим, мына. Эчтеке калбады. Эми мындай, аксакал, могул жерде туруп алып ар кимге ар кандай сөздөрдү айта бербестен, атайын айылдан келипсиз. Шаар деген башкача болот, айтып коеюн. Билбейм. Тез кетип калыңыз, аксакал. Мен мурдагыдай көрбөй тура бердим бул жерде. Ошондо. Болду, балам. Келем айланып. Болду, сен келгиче кетем, балам. Мына адрес туз алып чыгат, кетебиз. Малга туз алып алайын эле жеттим. Кирип кеткен монча монча. Бул мен билбейт окшойт го мени. Эме Кой, балам, бир ачууң мага кой. Кой, балам, шаарда тынчыраак жүргүлө, кой. Көрдүңүзбү эмне кылганын? Я. Көрдүңүзбү? Эмне? Жок, азыр урду да. Туурабы, көрдүңүзбү? Сен урдубу? Урду дейсиз, айлана эле. Урду азыр мени. Билбейм, балам, мен көрбөдүм. Билбейм дейсиз, кайра ажырап койсоңуз болот. Аксакал. Көрбөдүм, балам, мен. Мага көргөнгө болбойт. Я азыр мен колум кайрып кетти го. Кой, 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 балам. Көргөн мага капец керек экен. Эми күбө катары. Балам, көргөнгө план калбады. 2000гө бирөөнү көрүп койдум.